Өнөр өчпөгөн, басынган сайын көктөгөн. Илгеркиң өнөр өчпөгөн, ийилген сайын көктөгөн. Ийилген кезден ийилген чыккан эмес чинден. Тийишкендер көп болуп, тил өнөр далай тилинген. Тоготпой өттү бул өнөр толкуган канча илимден. Аталардын өнөрүн айткым келди бүгүн мен. Ашсашат эй, баркы кемибейт, а бирок азыркы далай илимден. Алгачкы кандай болгонун айта албайт эч ким жолдорун. Төкмөнүм болуп башаты төгүлүп ырдап койгонун. Тарыхтын өткөн жаратса, такалат келип Манаска. Ырамандын ырчулуу ырдаган деп болжодум, а балким андан мурун деп алыска кетет ойлорум. Учуп барар бир нерсенин ай ушуну туураң ойлодум. Жол салаң албайт тереңге, жоголот төкмө дегенге жооп берсем деп ойлодум. Учуп барар бир нерсенин ушуну туураң ойлодум. Ойлосом, дүйнөң элинде, Орто Азия жеринде эки эли тилин сайраткан эки элдин болуп дээринде. Кылымдар кырын ашыктыр бул өнөр кыргыз менен казакта. Комузун алып колуна кошо чыккан казатка, үмүтүн ай элдин өчүрбөй, бул өнөр үндөгөн бийик азатка. Ажалдан кайра тартпаган, акыйкат айтып какшаган акындар чыккан Кыргызстан. Абийирин таза сактаган, айрыкча залим байларды ачыгын айтып кактаган. Арамза залим хандарга ай андайлар ырас жакпаган. Алдырып дарган астырып, аң кылып жерди кастырып, асылдарды таптаган. Жер астына салса да, жел менен ыры каптаган. Эл деген эл түгөнбөй, экинин бири жаттаган. Эзишип кыйнагандардан эч айласын таппаган. Касиеттүү өнөрдү калк баалашып барктаган. Тоодо ишти аткарып, толуктун асыл сапатын коргоп келди бул өндөр. Тоң моюндун ыр менен толгоп келди бул өндөр. Өзүнүн жолун өчүрбөй оңдоп келди бул өндөр. Кылымга салып куржунун жүрүп келди бул өндөр. Кыйналганын билбейбиз ай, күлүп келди бул өндөр. Абалтадан бери эле ачка да болуп, ток болуп, жүзүндө кайгы турса да, жүрөгү турган от болуп. Кемисең ай, кемип кеткендир, а бирок кетпеген төкмө жок болуп. Баракелде. Баракелде, улук.